Райымбек Матраимов Бакудан кармалып Бишкекке жеткирилди. Бажы кызматынын төрагасынын мурдагы орун басары Райымбек Матраимов 26 мартта Азербайжандын борбору Баку шаарынан кармалып Бишкекке жеткирилди. Аны менен кошо мурдагы чиновниктен бир тууган агалары да алынып келгендиги айтылууда. 23 мартта УКМК Кыргызстандын жетекчилигине кол салууну көздөгөн азербайжандык кылмыштуу топ Бишкекте кармалганын кабарлап, аны Матраимов менен байланыштырган. Андан соң улуттук кызмат мурдагы чиновник Баку шаарында экени аныкталып, аны кармоо тууралуу Азербайжанга кат жөнөтүлгөнүн жазган. Эскерте кетсек, ушул жылдын январь айында Райымбек Матраимовго издөө жарыяланган. Ага кылмыш жана жаза кодексинин эркиндигинен мыйзамсыз ажыратуу беренесинин уюшкан топ жана кылмыштуу уюмдар тарабынан адамды күч менен кармоо, анын жүрүү эркиндигин чектөө бөлүгү менен айып коюлган. Андан соң мурдагы бажы башчысынын бир катар мүлктөрү мамлекеттин эсебине өткөрүлгөн. Ал эми Райымчыл делген жогорку кеңештин бир катар депутаттары, анын ичинде анын бир тууган агасы Искендер Матраимов мандатынан ажыраган.